Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 8 доллар акча салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Түшкөндөн кийин бизге мындай болуп вип ачылат. Ошондо 8 доллар салып, күнүнө 2,5 доллар иштейт экенбиз. Мына, заданияны аткарып алдык. Эми withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. 1 доллардан өйдө акча чыгат экен. Мына, адрести Bybit биржасынан алып коюп. Мына, достор, бул жерде 2,5 доллар бар болчу, 2,5 доллар деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Bybit биржасынан алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым башында регистрация болуп атканда. Эми confirm ду басамын. Акча успешно кетти. Акча түшкөнчө сиздерге вип тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Бул жерде вип 1 тарифинде 8 доллар салып, күнүнө 2 доллар 50 цент иштейт экенбиз. Ал эми вип 2 тарифинде 45 доллар салып, 15 доллардан иштейт экенбиз. Вип 3 тарифинде 150 доллар салсак, күнүнө 50 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми вип 4 тарифинде 390 доллар салсак, күнүнө 130 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми вип 5 тарифинде 711 доллар салсак, күнүнө 237 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Вип 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Вип 1 тарифи 8 доллар салып, 2,5 доллар иштеп, азыр чыгарууга койгонбуз. Видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, кошумча пайда табам десеңиздер, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшөт. Мына, достор, 15тен 10 мүнөт өткөндө 2,5 доллар чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга келип түштү 2,5 доллар. 2024, 04-ай, 21-и, 15тен 11 мүнөт өткөндө. Ошондо тиги сайттан 10 мүнөт өткөндө чыгарсак, 11 өткөндө түштү. 1 минуттан ичинде акча биздин балансыбызга келип түштү. Акчасы чыгат экен, достор. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, биз бул сайтка 8 доллар салып, 2,5 доллар иштеп, чыгарууга койгонбуз. Акча 1 минуттан ичинде биздин кошелекке без комиссия келип түштү. Акчасы чыкты, азырынча төлөп жатат. Анан акча салып иштеп жаткандан кийин, достор, риск бар. Вип тарифтерин дагы бир карап чыксаңыздар болот. Риск бар, рискке даярдар гана иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Анан, достор, кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланыссаңыздар болот. Бул сайттын тилин өзүңүздөргө ыңгайлуу тилге алмаштыргыңыздар келсе, бул жерди бассаңыздар, тил алмашат. Бул сайтка 8 доллар салып, ошондо күнүнө 2,5 доллардан иштейт экенбиз. Мен бүгүн салып, бүгүн акча чыгарып көрдүм. Акча без комиссия түштү, азырынча төлөп жатат. Ошол, достор, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.